Super Info gezetinin жаңы санында. Айжамал Кабылованын экс-күйөсү Азамат Шакиров: «Үй-бүлөмдө болгон шермендечиликти элге жарыялагым келген эмес». 14 жаштагы кайынсиңдисин зордуктаткан жеңеси 20 жылга соттолду. Чуулгандуу криминалдык окуялардын жыйынтыктары кандай чыгууда? Каныке жаңы имидж менен чыгармачылыкка кайтабы? Супер Инфонун иликтөөсү: кайрымдуулукка деп берген акчаңыз муктаж болгон адамдын дарылануусуна жумшалабы? Ильяс Абдразаковтун иниси Нияз: Ильяс экөөбүздүн үндөрүбүз окшош, ошондуктан ырларымды Ильяс ырдап бериптир дей беришет. Эмнеден улам баланын ичи катат? Педиатрдын кеңеши. Эмиль Балтагуловтун үйүндө конокто: үйүбүз тар болгону менен жүрөгүбүз кенен дейт ал. Тез арада унааңды велосипедке алмаштыр. Велосипед деп стресстен арыл, жашар жана чымыр денелүү бол. Азиз Мурадиллаев: ага чейин 25 киного тартылсам да, элге Курманжан датка аркылуу кеңири таанылдым. Мен звезда болом, же болбосо жанагындай мен эме болом, белгилүү адам болом деп умтулчу эмесмин. Жаш архитектор токтогул суу сактагычын айланып жүрбөй, үстүнө көпүрө курууну сунуштап, моделин түзүп чыкты. Кенже Дүйшөева: үй-бүлөмө көз тиет деп чочулайм. Gezitti ısık gezinde okup rahat alınız.